кда ошолорду көрүп атышат анан кейін балдар дагы ушул кимде ким құдай жолына түшсө кимде ким беш убакы намаз окуса же болбосо колунан келишинче окуйбу окубайбы ийман жолунда болуп уурулук кылбаса ушул молдолордун үй бүлөсүн көрүп атабыз жакшынакай эми элдин баардыгы эле жаман эмес элдин баардыгы жаман эмес ошолордун ичинен ушул элдин бир отуз проценти эле начарыраак кагандарын элдин баары тарбиясы жакшы балдарым ушулардын баардыгы жакшынакай жигиттер эми ушул жетимиш 30 ын бір жақсы жаққа сүйреп кетсе э жакшы жака сүйрөшүш 30% – кыскартып айтсаңыз ооба отуз процентин жакшы жака сүйрөш үчүн оор оор мында мектеп мұғалімдер ата эне анан кийин мындай жогорку бийликте тургандар баардыгыбыз чогуу иман жолундагы адамдармына эжекелердин ортосунда отурам мен бактылуу экемин комплекстүү түрдө оа комплекстүү түрдө комплекстүү подход кылыш керек тарбиягаахм рахмат агай эми бул жерде тарбия жөнүндө сөз болуп атат тарбия деген сөз өзү биздин кыргыздардын көп сөздөрү араб тилинен алынган тарбия деген сөзү араб тилинен алынган сөз бул дагы кыргызча маанисин которгондо чектөө дегенди билдирет чектөө деген кешіне сегизден кийин шықпа ұрлық кылба бирөөгө жаман сөз сүйлөбө бирөөнүн ақысын жебе бирөөнүн дүниесін көз алаайтпа деп адамды бір адам экинчи адам чектегендиги муну тарбия дейт эми педагогикада баардык педагогаларда айтылат жаш баланын өзгөчөлүгү айлана чөйрөгө карап өсөт дейт ушу могу азыркы жастардың жас өзгөчөлүгү демек айлана чөйрөгө карап өсө турган болсо анда бизге карап жогорку муундарга карап өсөт экен да ошон үчүн бүгүнкү күндө балдардын эгер тарбиясы бузук дей турган болсок анда бир эле балдар эмес

өзүбүздүн жаштарга чоңдорго шылтоолобойлы куранда алла таала айтып атат ар бир адам өзінің оңдомоюнча коом оңолбойт дейт биз ар кимибизөзүбүздү оңдогонго аракет кылалы кудай кааласа биздин коомубуз оңолот жакшы жакшы мына бул жерде жаштарды кыздарды биздин келечегибиз болгон жаштардын бир айткан сөздөрүнө кызыктуу бир суроолорун уктук демек балдарыбыз азыр жашоого кызыгып атат чет өлкөдөгү мына бул жерде өзүбүздүн жогоруда турган депутаттарыбыз жөнүндө сындап атат ушулардын кемшіліктерін, жетишкендиктерин айтып атат ушул жашода буларга акылы жеткен балдар демек буларга ішенсе болады, ішенсе болады. Бұлардан эч кандай жамандык күтүп болбойт бир гана булардын тарбия мына ата эненин тарбиясы мәселесі, ата эненин ролу жөнүндө сөздер болуп атат бул жерде бир гана ушу балдарды тарбия кылып аткан ата энелерде күнөө деп бизде күнөө деп айтамын мен Себебі, Kaysı uyda oşo quş nime qılğanını görürgən bolsa oşanı qılışğa hərəkət qılat. Qılat. Oşunçun atə enələr birincidən özlərin özləri oğdış kərək. Appaq saqalım araq içib gürət. Appaq saqalım tan səğa düşüb gürət. Qızları məni kuyovlarmın araq içib gürət. Oşo atə enələri görgən baldar emne boladılar? Ma yerdə baldarımız tuğra itib atat. Atə enələrdən bolad bu tərbiyə. Şunçun qınbatı atə enələr балдарга жакшы тарбия бериш керек эртеңки күнүбүздө ушу келечегибиз болгон балы тарбиялаш биздин колубузда мына ушул балдарыбызды убалага калбайлык жакшы тарбиялейлик ар бир баскан тускан жүргөнүбүз сүйлөгөн сөзүбүз ушул балдарга үлгү болсун балдарыбыз мына ойлорун көрдүңөр жакшы ойлорду жакшы пикирлерди айтты демек балдарыбызда биздин массалык каражаттарыбыз бир сенсация деп эле бир нерсени көрсөтүп эле депутаттардын мушташканын деле көрсөтүп атат кайым асканын деле көрсөтүп атат бул куранда айтат бирөөнүн айыпын ачсаң дейт сени алла таала эч нерсе кылбай үйдө отурсаң эле сени шерменде кылып коет дейт ошондуктан эле жаман нерсени көрсөтө бербестен түркияда ушундай экен ата энелердин ата энелерди мугаим ата энелер мугалимдердин колун ал менин балама жаман тарбия берип койбосун деп а бизди эмне кылып атат кыргызстанга даңаза кылып тартып алып атып ал ошондуктан моногу биздин бизге биз эң эле мыногу мектеп тарбиянын очогу деп атабыз биздин тарбиябызга зыян кылып аткандар бу массалык каражаты дагы жардам бербестен тескерисинче эме күчөлтүп атат да муну коомдогу карама каршылыкты күчөлтып атат атайлап тарбияга тескери таасирин тийгизип атат алиги көрсөтпөй турган нерселерди көрсөтүп атат биз айтып атабыз ар ким күнөө деп биздин үйүбүздө турган эң чоң күнөө бул биздин телевизорубуз болуп атат алиги жаман кинолорду жаман адепсиз кинолорду уурдагандарды өлтүргөндөрдү бүт көрсөтүп алып мына жыйырма жылдан бери көрсөтүп мына ошонун түшүмүн эми көрүп атабыз биз ошондуктан демек баардыгыбыз мынгу массалык каражатта алиги журналисттер да ойлонуш керек эмнени көрсетіш керек мені көрсөтпөш керек мени айтыш керек мен айтпаш керек рахмат ата жакшы ойуң рахмат анда еме ағай мынакей қысқарақ жиынтықтап берсеңіз сол мынакей біздің жастардың оқушылардың оюн уктуңуз сизде кандай пикир сунуш биздин балдарыбыздын кичине да болсо ойлонгону ушул жерде ой толгоп кичине да болсогы жоктон көрө эмне жаман эмне жакшы экенин ажыратып соң мен сүйүнүп отурам себеби мынакей ошол бүт шарттарын айтышып атат кайсы учурда эмне болуп атканын мен ушуга сүйүнөм мен дагы ушу шо келечекте ушу жаштар чындыгында эле ушул жакшы үлгүлүү жакшы нерселерди гана өзүнө кабыл алат ал эми жаман биздин коомдогу жүрүштөгү жаман телевизор деп атасыңарбы тиги телефон деп атасыңарбы ошондой нерселердин бүт жамандарын албайт деп мен дагы үмүт кылам ушулардан Келечек кең болсун ушу биздин уул кыздарыбыздын окуучуларыбыздын келечек ушу жаштарды бекер айтпайт бүгүнкү силер айтып аткан бизден кеткен жогорудагы жогорку мунда кеткен кемчиликтерди силер жоюп мындай болбостон жакшы жактарга барып биздин кыргыз мамлекетин өнүктүрүп өстүрөт деген үмүттө мен айтып кетем рахмат рахмат мына жаштарды уктуңуз таш көмүрдүн жаштарын кандай бар қандай насихатыңыз бар мен ошо башында айткандай эле бізде тарбия өте начар чынында тарбия система жоқ. тарбия система жоқ тарбия мамлекеттин башынан баштап мектептерде үй бүлөлөрдө бүт жерде жүрүш керек атайын тарбиялык китептер методикалар атайын плакаттар китептер бүт баары даярдалыш керек эле тескерисинче массалык каама жанагы маалымат каражаттарынан толтура биздин тескери тарбиялай турган нерселер көбөйүп атат супер инфо дагы толтура ушундай аялдарды жылаңачтап бүт абийирин төгүп абийирин ачып бүт дүйнөгө көргөзүп мына ушундай нерселер жүргүзүп атат ошого балдарыбыз жанагындай таасирленип атат да жанагындай интернет аркылуу түрлүү түрлүү жаман нерселер телевизор аркылуу түрлүү түрлүү жаман нерселер жаман өнөрлөр жаман адаттар таралат да анан ошого азыр туруштук бериш үчүн бир гана эң негизги ыйман тарбиясы керек Иман тарбиясыз тарбия бул кумдун үстүндө курган үй сыяктуу эле бүгүн мектепте жакшынакай жүрсүңөр бүгүн мектепте үй бүлөдө жакшынакай бала кызсыңар бирок эртең бишкекке барганда ошонун бири да жок ошон үчүн ыйман керек ийман тарбиясы керек эмесе жанагындай тарбия эч нерсеге түтпөйт силердин тарбияңар жетишсиз болот дайыма дайыма ийман болсо силерди ар кандай балекеттен сактайт ошо кармайт демекмин да мына урматтуу телекөрүүчүлөр сиздер таш көмүр шаарына караштуу арсеналы осмонбеков атындагы орто мектептин жаштарын оюн уктуңуздар ушул аталган орто мектептин жалпы мугалимдер жамаатына жана мүдүрүнө чоң ыраазычылык билдиребиз жана ошондой эле ушул уюштурууда өзүнүн чоң салымын кошкон билал тагаев мырзага да чоң ыраазычылык билдиребиз албетте ушул бизге бөлүнгөн уақытта биз ушул жаштар жана бүгүнкү тарбия жөнүндө сүйлөштүк ушул канчалык деңгээлде таалим тарбия алып жаткандыгын сиздер жаштардын оюнан пикиринен билдиңиздер балким ушул жаштардын оюнан сиздер жакшы чечим чыгарып алат деген ойдобуз жана дагы бүгүнкү жаштар эртеңки келечек биздин даанышманыбыз айтат эгерде кайсыл коомдун жаштары иманду, адеп ахлактуу болсо ошол коомдун келечеги кенем болот дейт жана дагы өзүбүз -өз өзгөрүлбөсөк коом қоғым өзгөрүлбөйт коомду өзгөртө турган ушул жаштар жаштар сүйлөсүн теледолбоору таш көмүрдөн коштошот кийинки эфирден жолугушканга -қи чейин саламатта калыңыздар